Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 28-май, Жалал Абад шаарында жүрөбүз. Сиздерге курс валюта бааларын билип өтүп кетейин, туугандар. Сиздер видеого лайк кнопканы аябай басып коюңуздар, каналга катталбагандар каналыбызга катталып коюңуздар. Ушундай сонун видеолорду тартып өтүп кетелик сиздерге, туугандар. Кыргызстан банкында курс валютасы, туугандар: доллар 83 сом, евро 88,50, рубль 1 сом 18,5 экен. Сатылыш баасы 1 сом 26 тыйын. Ошондо 1000 рубль которсоңор, 1185 сом берет экен Кыргызстан банк. Доскредо банкынын курс валютасы, туугандар: доллар 84, евро 89,50, рубль 1 сом 18 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 30 тыйын болуп атат, туугандар. Банк Азии курс валютасы, туугандар: доллар 83,50, евро 89, рубль 1 сом 18 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 35 тыйын болуп атат. Бакай банк курс валютасы, туугандар: доллар 84,50, евро жолугуп калды, рубль 1 сом 18 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 13,80. Дагы адашып калыш, 1 сом 38 тыйын болсо керек. Өзү банктар адаша берет да. Эко Исламик банк курс валютасы, туугандар: доллар 84, евро 86, рубль 1 сом 15 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 35 тыйын болуп атат, туугандар. Капитал банкынын курс валютасы, туугандар: доллар 84, евро 89, рубль 1 сом 18 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 35 тыйын болуп атат. 28-май, Жалал Абад шаарынын курс валюта баалары ушундай болуп атат, туугандар. Видеобуз жаккан болсо, лайк кнопканы аябай басып коюңуздар, каналга катталбагандар каналыбызга катталып койсоңор, сонун так маалыматты биринчилерден аласыңар, туугандар.